Өз денесинин гана камын көргөн, напсисинин каалоолорун гана ойлогон жана эч качан абийиринин, жан дүйнөсүнүн үнүн угуп көргүсү келбеген адамдар жөн эле жашап, маанисиз өмүр өткөрөт. Булар Жараткандын ыраазычылыгына жараша жашоолорун пландаган адамдар сыяктуу жакшы натыйжага жете алышы мүмкүн эмес дейт. Адамдар эки түргө бөлүнөт. Бирөөлөр бейпайда нерсе менен малдай эле жүрөт, эртең менен турат, аяк бияк кетет, жүрөт. А башка бирөөлөр пландайт. Урматтуу бир тууганым, жашоодо план, максат болуш керек, башында ниет туруш керек. Мен кандай күнгө барам, эмнеге барам, кандай кылам деп ниет түздөп, ошого жараша план болуш керек, максатым эмне деген болуш керек. Адамдар тургандай туруп, отургандай отуруп жүрө берген болбойт. Бир адамдар кой багат, эмне эч кой багып бактылуу болуп кетиптир депчи, жөн эле кой багып алат да, кой бакканы буга вообще туура келбейт, мисалы үчүн да. Демек, максаты жок деген сөз. Максаты жок адамдар эч качан бактылуу боло албайт, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн ойлонуш керек, эмнеге салахият бар, эмнеге истидат бар деген сөз. Мисалы үчүн, урматтуу бир тууганым, мечит салган сооп иш, бирок баардыгыбыз мечит сала албайбыз да, чынбы? Эч ким, баардыгы сала албайт мечитти. Сала турган адамдар бар, алар ошого, аларга насип болгон. Бул Кудайдын пазилет, кимге кааласа берет. Баардыгыбыз Куран окугубуз келет, бирок кужутуп окуган баарыбыз колубуздан келбейт, урматтуу бир тууганым. Бирок ар бирибизде, башкада жок, бизде өзгөчөлүк бар да. Ошону таап билип, ошол аркылуу биз жакшылык кылышыбыз, урматтуу бир тууганым. Бирөө мал жаны менен, бирөө тили менен, бирөө акылы менен, бирөө күчү менен, бирөө эси менен, бирөө билими менен, бирөө тажрыйбасы менен динге салым кошуш керек. Ошол аркылуу жашоосунун багытын өзгөртүп кетиш керек, урматтуу бир тууганым. Баардыгы сүттү өзүм саайм, мынанды өзүм жабам, жумуртканы өзүм табам деп, уй, кой, эчки багып отуруп алсак, илимди ким кылат, дааватты ким кылат? Аалымдар айтат, адамдардын тең жарымы, эгер 6 миллиард болсок, 3 миллиарды бир учурда дин менен алек болуп аткан болсо, дин мээнети менен, ошондо биз пайгамбардын доорундагыдай тең салмактуулук абалга келебиз дейт. Бир учурда 3 миллиард адам дааватта жүрүп, илимде жүрүп, илим талап кылып, Куран окуп, жаттап аткан болсо, биз пайгамбардын доорундагыдай акыбалга келебиз. Ошол мыйзам теңдүү, биз жоголуп кетпейбиз деген гарантия ошол болот дейт да. Ансыз болбойт дейт. Пайгамбарыбыздын убагында Азирет Умар баш болуп, шерик иш кылышат эле, буудай эгишет эле. Бир күнү Азирет Умар келет, кечки пайгамбардын жанында жүрөт, дин менен эмгек, кызмат, мээнет кылып жүрөт да булчу. Кечинде барып айтып берет баардыгын. Эртеси шериги келип жүрөт, бул айтып берет да. Демек, эки адамдын бири динге өзүн арнап аткан учурда, бул дыйканчылыгын калтырба, магазин калбасын, соода калбасын, тижарат калбасын, бирок дин дагы калбаш керек, урматтуу бир тууганым. Дааваттын максаты мына ушул да. Пайгамбардын дооруна жетебиз, адамдардын баары качан жакшы болот дегенде, мына ушундай пропорция болгон учурда биз ошондо толук бактылуу болобуз. Дагы бир хадисинде пайгамбар алейхисалам айтат: мусулмандын ниети жасаган ишинен кайырдуу. Ниятул мумини хайру мин амалихи. Момундун кылган ишинен анын ниети жакшыраак дейт. Анткени адамдын колунан келбеген иштерди ниетинен келтирип коюшу мүмкүн да. Мен Кыргызстандын баардыгындагы жетимдердин баардыгын эмне кылам, мен багам деп ниет кылсаң, оңой эле ниет кылып коесуң да. Бирок өзүң үйүндөгү төрт балаңы бага албай, айлан кетип калат кээде. Демек, ниет менен жетип аласың колуңан келбеген нерсеге. Бирок шарт чын ниеттен болуш керек. Бирөөнү алдап эмне кыласың, мисалы үчүн? Ушундай эмеспи? Ниет менен Кыргызстандагы жанагы суук мечиттердин баардыгына евро кылып, көмүр жагып, ушундай апарып, ушундай кылып коем дегениң, бирок үйүң муздак сеники. Бирок ниетиң чын ниеттен болсо, Кудай Таалам сага, иншалла, жеткирет, урматтуу бир тууганым. Илим талап кылып аткан адам айтат: мен Абу Ханифа алым болгум келет дейт. Ниет кыл, иншалла, анткени ниет менен сен жетесиң дейт да. Адам ниет менен аадаттарды ибадатка айлантып алат. Адам ниет менен эң бай адамдан дагы көбүрөөк сооп алат. Бир бай адам бар, түнү менен, күнү менен закат берет, садака берет, башка кылат. Сен ниет менен андан ашып түшүшүң мүмкүн, урматтуу бир тууган. Анткени ниетте ал сага атаандаша албай калышы мүмкүн, анткени сага дагы ада эркинчилик берилген. Туура, байлыкта бирөөгө бирөө аз, бирөөгө көбүрөөк болуп калган болушу мүмкүн, а бирок ниет болгондо андан ашып кетиш мүмкүнчүлүк сенде бар. Сага жарышканга, атаандашканга сенде мүмкүнчүлүк бар деген сөз. Пайгамбарыбыз айтат: байкагыла, байкагыла, адам денесинде бир үзүм эт бар. Ошол эт түзөлсө, бүт дене түзөлөт. Эгер ал эт бузулса, бүт дене бузулат. Байкагыла, ал адамдын жүрөгү. Яни жүрөктөн ниет чыгат деген сөз. Ниет менен денеңин баардыгы оңолот, ниет менен баардыгы бузулат деген сөз. Чын ыклас менен ордун таап чачкан үрөндүн баары өсүп өнөт. Башында жаңы гана өсүп чыкканда алсыз, майда көрүнгөнү менен, убакыт өткөн соң байтеректей коолап, чайрап, асманга бой созот. Акыретте алардын көлөкөсүндө уругун алгач сепкендер куунап көлөкөлөшөт. Ооба, алар силердин ниетиңерге жараша себилип, көкөлөп өсөт, анан бейиштин мөмөлөрү болуп алдыңарга төгүлөт дейт. Сенин ниетиң арзыбаган нерседей көрүнөт, бирок кыяматка барганда бул таптакыр чоң болот, каяктан келген деп таң каласың. Бул сенин ниетиң менен болгон, урматтуу бир тууганым, амал деген сөз. Ниетине жараша адамдын турмуштагы демейки иш аракеттери да ибадатка айланат. Жатаарында түнү ойгонуп намаз окуйм деп ниет кылган адамдын уйкусу да зикирге айланат. Жатаарында түндө туруп тахажжуд окуйм деп ниет кылган адамдын уйкусу да зикирге айланат. Мындай болбосо, ушунчалык кыска өмүрдөгү аз гана ибадат амалдар менен бейишке кирүү мүмкүн беле? Бейиш түбөлүк ырахат, түбөлүк жыргалчылык. Анан сен өзүң 60 жыл өмүр жашасаң, 30 жылын уктасаң, дагы 10 жылын тамак жесең, дагы 10 жылын сууга түшсөң, баняга түшсөң, дагы 10 жылын айылчылап жүрсөң, дагы отуруп ибадатыңа бир эки эле жылга, урматтуу бир тууганым, грубо эсептегенде. Анан түбөлүк бейишке кантип кирип кетип калышың мүмкүн? Ага сен ниет менен жетесиң. Кандайча? Мусулмандын ниетинде Аллага түбөлүктүү кулчулук ниети бар болгондуктан гана ал түбөлүктүү бейиште жашоо белеги тартууланат. Бейиш түбөлүктүү. Кантип убактылуу жашоо менен түбөлүктүүлүккө жетип каласың? Каяктан бири бирине дал келет десе, сендеги ниет, ыхласта Кудайга түбөлүктүү кулчулук деген нерсе болгон үчүн сага түбөлүктүү бактылуулук ыйгарылат деген сөз болот. Ошол жерден ключ бири бирине дал келет, урматтуу бир тууганым. Түбөлүктүүлүккө түбөлүктүүлүк болбосо, сенин жашооң өзүң убактылуу, аны эсиңен чыгарба деген маани. Ооба, биздин Алла Таалага түбөлүк кулчулук кылуу ниетибиз болгондугунан гана бейишке кирүүбүзгө жол ачылгандыгындай, капыр да ниетиндеги түбөлүктүү ыймансыздыгы менен тозокко түбөлүккө кетет. Иш аракеттердин эң кичинесинен эң чоңуна дейре баардыгынын баасын бычып, наркын белгилеп, аларга жан киргизгидей кудуретке эге нерсе бир гана ниет. Амалдар жандуу, тирүү болуп, ошолор пайда бере турган, ошолор сага аш бере турган, аш катык боло турган нерсенин баардыгынын сыйкыры, касиети каерде, урматтуу бир туугандар? Ниетте турат. Жада калса жакшылыктардын наркын эселеп көбөйткөн дагы ниет, урматтуу бир тууганым. Мисалы, бир адам кандайдыр бир жакшы ишти жасайм деп ниеттенип, бирок аны кыла албай калса да, бир соопко ээ болот. Эгерде аны иш жүзүндө жасай алган болсо, абалына жараша кээде 10 эсе, кээде 100 эсе, кээде андан да көп эселеп соопко жетет. Ал эми жамандыктар ниеттеги бойдон калса, күнөө жок, жасалган абалда бирге бир күнөө жазылат. Албетте, ар бир жаман иштин күнөөсү анын дал өзүндө жазаны талап кылат.